Ассаламу алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрөрмандары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Эфирде кайрадан Тез Кабар көрсөтүүсү. Биз бүгүн ушул чыгарылышта өзгөчө Ошто, Ош аймагында жана Кыргызстандын бардык аймактарында үйлөргө жылуулук орнотуу системасын жүргүзүп жаткан Аскарбек мырзанын жасаган жумушун көрсөтөбүз. Бул Оштогу Ак Тилек кичи районундагы Сүйүнбек мырзанын үйү. Бул үйгө Аскарбек мырзанын бригадасы, жумушчу тобу жакын деле мына бир жума болуптур жаңы жылуулук системасын орнотуп ишке киргизип бериптир. Аскар мырза дагы менин жанымда, ал эми үйдүн ээси Сүйүн мырза дагы менин жанымда. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Бул жигиттер өздөрүнүн жүзү менен сиздерге көрүнгүсү келген жок, бирок алар жумушун гана көрсөтүүнү каалайт. Ошондуктан мен сиздерге Аскар мырзанын жумушчу тобу Сүйүн мырзанын үйүнө жасап берген жылуулук системасын көрсөтүп берем. Биз киргенде эле түз топкага кирип баратабыз. Бул жылуулук бөлмөсү. Жылуулук жагуу системасы орнотулган бөлмө. Аскарбек мырза, айтсаңыз, азыр сиздердин жумушчу тобуңуздарда, сиздердин компанияңыздарда канча адам иштейсиздер? Жалпы. Жетекчи өзүңүз. Андан сырткары мисалы сварщик, материал алып келип берүүчү, өлчөп ченеп берүүчү, жардам берүүчү дегенде канча жигит иштейсиздер жалпы? Жалпы 4-5 жигит. 4-5 жигит иштейсиздер, а? А канча жылдан бери Оштогу, Оштун айланасындагы, жалпы эле Кыргызстандын кайсы жеринде бардыңыздар билбейм, азыр сурайм. Канча печка орноттуңуздар дегенде эсеби жок. Эсеби жок. 10 жыл болуп атат уже. 10 жылдан бери иштейсиздер. А кайсы жерлерге барып мына ушундай котельныйларды, топкаларды орнотуп бересиздер? Азыр Токтогулга чейин, Баткенге чейин бардык. Токтогул Бишкек тарабы. Ооба. Бул жагы Баткен эле кечейин бардыңыздар. Бардык. Мына ушундай печкаларды орнотуп бересиздер. Ооба. Түшүнүктүү. Аскар мырзанын иштерин азыр көрөбүз. Сүйүнбек мырза үйдүн ээси, өзү дагы Аскардын жумушу боюнча комментарий берет буюрса. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Сүйүн мырза, айтсаңыз, сиздин үйүңүз канча метр квадрат чыгат? Примерно бир 180 метр квадрат. 180 метр квадрат чыгат. Мына үйдүн ичин көрүңүздөр, биз биринчи кабаттабыз. Биринчи кабатта 3 бөлмө турат. Кухняны кошкондо. Ал эми экинчи кабатка бул жак менен дагы чыгабыз. Көзүңүздөр көрүп байкап турасыздар, 180 метр квадрат экендигин айтты. Мен киргенде эле байкап турам да, сиз бир жума болгон болсо, ремонттун бүткөнүнөчү, мына бул жылуулук орнотуу иштеринин бүткөнүнө. Бул ички евро ремонт качан болду эле? Ремонтун былтыр кылган элек, отопление кылбай калган элек былтыр. Ремонттон кийин эле жасады болду. После ремонттон кийин балдар кылып беришти, аябай жакшы кылып беришти. Эч жерим болуп калган жок. Кыскасы мындайча айтканда көңүлдөгүдөй кылып беришти. Көңүлдөгүдөй. Мына карасаңыз, ремонттон кийин да ушундай жасайт экен. Жигиттердин колу гүл окшойт. Аскар мырзанын бригадасына кайрылып сиздер жылуулукту үйгө орнотсоңуздар болот экен, тактап айтканда отоплениены. Эч бир жеринде утечка жок. Эч бир жерин, обойду же болбосо потолокту булгаган жерин көрбөй жатам, байкабай жатам. Нерсе бир да утечка болгон жок. Бир жерден да утечка болгон жок. Мына үйлөрдү да көрүп чыгалычы, биринчи кухняны көрөлүчү. Бул канча секциялуу батарея болду? Бул 10. 10 секция экен, а? Мына жерлерде бүт ушул жасап бериптир да, караңыздар. Трубалары көрүп турасыздар. Потолоктон дагы эч бир жерди булгаган эмес. Сварка иштетүүдө дагы бүт бардык жери таптаза, көңүлдөгүдөй аккуратно иштептир. А канча расход кетти жалпы 180 метр квадратка отопление коюш үчүн? Жалпы печкасы, трубасы, батареялары Аскарга берген уста акыңыз дегендей? Минус плюс менен 100 миңдей кетти. 100 миңдей кетти. Минус плюсу менен 100 миңдей кетиптир. Мына бул биринчи кабаттагы дагы бир үйдүн батареяларын көрөлү. Караңыздар, бул 12 секциялуу батарея окшойт. Көрүп турасыздар, үйдү бүт айландырып жасаптыр. Трубаларды серый светке боепсиздер, а? Ошондойбу? Бул бир бөлмөнү көрсөттүк. Эми бул жакта дагы бир бөлмө бар экен, аны дагы көрүп коелу. Чыгыш тарабында жайгашкан бөлмөгө дагы коюптур. Бул дагы 12 секция.
İşletip tekşerip verdi mi sizge? Bütürgenden giyin özleri tekşerip ot çarşı ısıtıp berişti. Isıtıp berişti. Kıskası köngül dögüdü mü? Köngül dögüdü ayılıp berişti. Ay, jaqşı. Asgardı sunuştaysız baş onda başkaları kadar? Ay, albette sunuştayım. Ay, köngül dögüdü ayılıp berişti. Bütürgenden giyin jaqşı ısıdı. Hı-hı. Sunuştaytilem telefonuna çalıp sülöşkülü. Stajı 10 yıldan beri nemek işletip yürüşken ballar iken gelip işletkendi, jasagandı, baştagandı da düşündüm da usta geldi. Düşündünüz. Düşünüktü. Emi Askar Mirza, mına ушул жылуулукту орнотkan adam катары айтсаңыз, мына ул печка, менин билишимче сапок деген печка. Жооба. Сапок деп коёт, кличкасы ошондой. Максимум канча метр квадратты жылытат ушул печка? 180-200 квадрат метрге. 180, максимум ошондо 200 метр квадратка расчёт алса болот ушул эле печканы. Жооба. Муну эмне менен жылытса болот? Мисалы азыр тем коюлуптур, демек электрический жылыйт экен. Бул жагынан көмүр менен жылытса болот. А газ менен да жылытса болобу? Газ менен да жылытса болот. А производство каяктыкы бул печкалар? Бишкектики. 10 жылдан бери алып иштетебиз, гарантиясы бар. Ушул фирманыкы. Жооба. Бишкектен жасалган печка экен. Жергиликтүү өндүрүш. Мына жерден эмне болот? Взрывной клапан. Аварийный деңиз, э? Взрывной. Баягы давление күчөгөндө ашыкча давление ушул жерден чыгып кетет. Боздук, э? А бул чү? Градус. Канча градус суу жылып атат? Аны көрсөтүп турат. Ооба. Аа, бул жагына тең коюлган, а? Тең. Тең коюлган. А бул чү? Бул жерден ушул жерден сууну куюп кайра төксө болот. Аа, шлангы менен туташтырып эле полный системаны толтуруп, анан крайникти кайра жагып коёбуз. Эгерде нулевой точка ушул да. Нулевой точка. А эгерде иштетпей жаз келген учурда сууну ушул жерден шлангыга туташтырып эле канализацияга айдап төгүп салса болот экен да, э? Иштетип текшерип көрсөтүп берип тур мына, көрүп турасыздар. Жакшы печка экен. А мына ал жагында эмне бар? Бул баягы ышты тазалоочу жер. А, ышты тазалоочу жер экен. Көрүп турасыздар, бардык ишти жакшы кылыптыр. Эгерде сиздердин көңүлүңүздөргө жаккан болсо, анда Кыргызстандын бардык аймактарына Аскар Мырзанын жумушчу тобун сиздер чакырсаңыздар болот экен. Бардык иши көңүлдөгүдөй эле болуптур. Кошумча насос да койсо болот турбайбы? Ооба. Ошондо суу ушул жактан келип, печкага насос аркылуу өтүп, андан кийин үйдү айлана берет. Ооба. Насос постоянно иштейби же керектүү учурда гана? Насосту керектүү гана учурда иштетип, без насос иштейбиз. Без насос иштей берет. Ооба. А материалдарды кандай материалдарды колдоносуздар? Негизи сапаттуу материалдар сунуштайсыздарбы? Ооба. Калың турбалар. Калың турбалар. Батарейкалар да сапаттуу. Батарейкалар да сапаттуу. Абдан жакшы. Аскар Мырзанын ишин көрдүңүздөр, бардыгы менен тааныштыңыздар. Анда Аскар Мырзага чалсаңыздар болот. Мынакей, көрдүңүздөр. Аскар Мырза баштаган топтун жасаган иши менен тааныштыңыздар. Эгерде Аскар Мырзанын жумушу сиздерге жаккан болсо, жаңы үй салган болсоңуздар, же бир башка бизнес жай салган болсоңуздар, отопление орнотуу керек болсо, жылуулук орнотуу системасында 10 жылдан ашуун тажрыйбасы бар Аскар Мырзанын жумушчу тобуна, Аскар Мырзага кайрылсаңыздар болот. Сүйүн Мырза анын жасаган жумушун кеңири сиздерге айтып берди. Ал эми мен болсо сиздерге өз көзүм менен көрүп, сиздерге жеткирип отурам. Аскар Мырзага чалыңыздар. Телефон номери 0755-88-0039. 0777-68-67-90. Эки номерде тең WhatsApp иштейт. Прямой чалсаңыздар да болот. WhatsApp аркылуу дагы байланышсаңыздар болот. 180 метр квадраттагы 2 кабаттуу үйдүн отоплениясын Аскар орноткондугун биз сиздерге көрсөттүк. Бизден ыраазы болуңуздар. Эгерде тез кабарды издегендер анда 0558-86-00-11 номерлерин терсе болот. Көрүшкөнчө.